Саламатсыңарбы, сүйүктүү кесиптештер! Кыргыз тилин үйрөтүү видео конкурсуна колдоо. О, кыргызым, намысың, арың барбы? Оңдойм десең жалпы журт жаңылганды, эң биринчи кезекте айтар элем, эне тилден элибиз чалынганды. Үй салууда эң алгач эмне керек? Үзүктөрдөн уланган керме керек. Казык кагып, кермени керип алып коюу керек пайдубал жерге. Демек, пайдубалың канчалык бекем болсо, пайдалуу иш аракет эчен болсо, ошончолук дубал да түбөлүктүү, оңурайган кемчилик тез оңолсо. Корунбай берип көрчү ойго конок: кокустан чатыр сынса, кайра оңолот, дубалды ышпап койсо, тура берет, пайдубал урап калса, эмне болот? Андыктан келип турат эмне дегим: асманда эмес ойлорум, жерде менин. Өлкөбүздү чоң үйгө салыштырып, өзүмчө мен кыялга термелемин. Мени жеди мезгилдин калдырагы, мертинип сезимдердин аргымагы. Эгерде Кыргызстанды үй деп алсак, эне тил анда анын пайдубалы. Билгендер байкап көрүп табат сырын, билбесең, калк ишине жараш кыйын. Жан берип, башың менен жер сүзсөң да, жарылган пайдубалды жамаш кыйын. Кыргызстанды чоң үйгө салыштырсак, эне тил демек анын пайдубалы. Сиздерди терең урматтоо менен, Гүлзада Кенжебаевна.